Ассаламу алейкум, туугандар! Улуу инсан эстен кетпейт дегендей, Чубак ажы дагы деле биз үчүн жашоодо жашап жаткандай. Себеп дегенде, анын сөздөрү дагы деле биз менен. Биз Чубак ажыны эскерип чыкмакчыбыз. Анда эмесе биз менен бирге болуңуздар. Жакшысыздарбы, эже? Чубак ажыны эскерип жүрөбүз десеңиз, Чубак ажыны сиз сагындыңызбы? Сагындым. Кандай жакшы киши эле, а! Кудай өмүр берген да бул кишини. Мен үчүн дагы деле жашоодо мындай тирүүдөй да. Сиздер үчүн кандай жашоодо? Бизде дагы эле тирүүдөй, жакшы көрөт элек. Аябай капа болгонбуз, аябайчы, жай. Чубак ажыны сагындык. Ғалымдын өлүмү жылдыз сыяктуу дейт да. Жылдыз өчүп калса, бир керпенчи жолдо жүрө албай калат дегендей. Жакшы инсан эле. Биз үчүн деле ошо жашап аткандай эле сезилет. Анткени күнүгө, күн сайын болбосо дагы, 2-3 күндө бир анын сөздөрүн угабыз. الشوق.